Саламатсыздарбы? Түндүк тиркемесине катталганда ар бир катталуучуга, башкача айтканда түндүк тиркемесин колдонуучуга 1 жылга булуттук электрондук кол тамга берилет. Булуттук электрондук кол тамга деген бул түндүк тиркемесинде ар кандай документтерге сиз тараптан коюлган кол тамга болуп эсептелет. Эгерде сизде жарактуу булуттук электрондук кол тамга жок болсо, анда сиз ар кандай өтүнмөлөргө, кайрылууларга өзүңүздүн кол тамгаңызды кое албайсыз. Кол тамгаңыз жок болсо, анда сиз өтүнмөлөрдү жибере албайсыз. Ошондуктан ар бир колдонуучу ар жылы булуттук электрондук кол тамганы узартып туруу керек болот. Булуттук электрондук кол тамганын жарактуу мөөнөтүн кантип текшеребиз жана аны кантип узартабыз? Ал үчүн түндүк тиркемесине киргенден кийин төмөн жакта кабинет деген баскычты басабыз. Кабинет баскычын басканда бөлүмдөр чыгат. Ал бөлүмдөрдүн арасынан булуттук электрондук кол тамга деген бөлүмдү тандайбыз. Ал бөлүмдү тандаганда сиздин булуттук электрондук кол тамгаңыздын жарактуу мөөнөтү көрсөтүлөт. Эгерде сиздин булуттук электрондук кол тамгаңыздын жарактуу мөөнөтү бүтүп калган болсо, төмөн жакта кызыл тамгалар менен сизде булуттук электрондук кол тамганын активдүү сертификаты жок деген билдирүү чыгып калат. Эгерде сизде ушундай билдирүү чыгып калса, анда сиз булуттук электрондук кол тамганы узартышыңыз керек болот. Ал үчүн төмөн жакта турган бекти алуу деген баскычты басабыз. Бек деген бул булуттук электрондук кол тамга деп чечмеленет. Ал баскычты басканыбызда булуттук электрондук кол тамганы онлайн алуу деген бет ачылат. Ал жерде сиздин баардык паспорттук маалыматтарыңыз көрүнөт. Ал жердеги маалыматтарды текшерип чыгасыз. Андан кийин электрондук почта дегенге көңүл буруу керек жана телефон номер дегенге. Электрондук поштада кайсы электрондук почта жазылып турган болсо, булуттук электрондук кол тамганы узартууда код ошол поштага барат. Ал почта сиздин телефонуңузда болуш керек. Эгерде сиздин телефонуңузда ал почта жок болсо, анда сиз жаңы почта ачып, ошол жерден электрондук почта деген жерден сиз карандаштын белгисин басып туруп электрондук поштаңызды алмаштырып алсаңыз болот. Андан кийин төмөн жакка түшөбүз дагы бир түптүү идентификациялоо системасында каттоо эсебин жүргүзүүгө макулмун деген жерге белги коебуз. Белги койгондон кийин сүрөттү жүктөө деген баскычты басабыз. Сүрөттү жүктөө деген баскычты баскандан кийин сүрөткө болгон талаптар чыгат. Ал жердеги талаптарды окуп чыгасыз. Талаптарды окуп чыккандан кийин кайра төмөн жакта турган сүрөттү жүктөө деген баскычты басабыз. Сүрөттү жүктөө баскычын басканыбызда тиркеме бизден микрофонго жана камерага уруксат сурайт. Микрофонго уруксат сураса, при использовании приложения деген баскычты басабыз. Баскандан кийин камерага уруксат сурашы мүмкүн. Камерага уруксат сураса, ал жерден дагы при использовании приложения деген баскычты басып коебуз. Баскандан кийин сизден камера жанат. Ал камерага сиз өзүңүздү сүрөткө тартасыз. Сүрөткө тарткандан кийин сүрөт жүктөлдү деп чыгат. Андан кийин каттоо деген баскычты басасыз. Эгерде сиздин сүрөтүңүз талаптарга жооп берсе, код жаза турган жолчо чыгат. Эгерде сүрөтүңүз талаптарга жооп бербесе, сүрөт табылган жок деген кызыл жазуу чыгып калышы мүмкүн. Эгерде ошондой кызыл билдирүү чыгып калса, анда сиз кайрадан сүрөттүн талаптарын сактап, өзүңүздү сүрөткө тартышыңыз керек. Сүрөт талаптарга жооп бергенден кийин код жаза турган сап чыгат. Код сиздин ошол электрондук поштаңызга келет. Кодду алуу үчүн сиз өзүңүздүн телефонуңуздан электрондук поштага кирип, ал поштага келген кодду ошол код жаза турган сапка жазасыз.
жазгандан кийин улантуу деген баскычты бассаңыз, сиздин булуттук электрондук кол тамгаңыз узартылды деген билдирүү чыгып калат. Демек ошондой билдирүү чыкса, сиздин булуттук электрондук кол тамгаңыз дагы 1 жылга узартылат. Ар жылы ушундай жол менен булуттук электрондук кол тамгаңызды узартып турушуңуз керек болот.